Чуркап жүргөн Вартанжанды ана кызы таарынып атат, жакшы ойной албай атам деп. Мен айткам, топту артынан чурка де, бер топту. А башка топту алдыңбы? Бул уулум эжесин күтүп атабыз, сабак качан бүтөт экен буларды деп. Ана бүт кызым, классташтары. Кызыма айттым, топту артынан чурка деп. Жанында турган мектептин тренери, физкультура боюнча агайы, ат башчылык экен, бирок кушчу экен, таң калышты. Мен да айттым, апам черик болот деп. Экөөбүз сүйлөшсөк, бул кушчу болуп чыкты. Сен чыкпасаң болду, мен кеттим. Эжем жокпу? Топтун артынан чуркаш керек, ошондо оюн болот. А бир жерде турсаң, топ тийбейт. Мейли, чогуу ойногула. Кызык экенсиң, топту кармаган эмне пайда? Чогуу ойногула. Топту кармабасаң, пайдасы жок да. Кана кызым, ана сен, ана кызым Чолпонай, топту аркасынан чуркасаң, о, топту аркасынан чурка. Мен да өзүм футболистмин. Азыр физкультура агайына айтып бердим. Кара Сунуу ДЮСШ деген бар эле, жаш футболисттер мектеби, ошол жерде ойночу элем. Кара Суу районунун сборныйсында ойночу элем, Кара Суу шаарында ойногом, кийин университетте ойногом, армияда ойногом футболду. А кызым иш болсо пас берди. Таза абада, суук болсо да, бирок таза абада балдар чуркап жүрүшөт, азаматтар. Так, кызым, кызым защита ойноп окшойт. Чолпонай, алдына чуркабайсыңбы? Буякта эмне турасың? Топту аркасынан чурка дейм. Топ тийбесе, ойнобойм, кетем деп атпайбы.